Эркин тоо конушунан жаңы салынган ушул үй сатылат. Бул жакта жакшы ремонт менен, шарт менен времянкасы, кошумча курулуштары дагы бар экен. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө, экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу Эркин тоо конушунда жайгашкан. Сиздерге келүү үчүн Гагарин жана Элмирбек Иманалиев көчөнүн кесилишинен өйдө карай келесиздер дагы. Элмирбек Иманалиев 21 көчөнүн кесилишинен батышты карай жүрсөңүздөр 200 метр калыкта оң тарапта сатылуучу үйдү көре аласыздар. Ориентир бул Сары Челек дүкөнүн алсаңыздар болот. Анан туугандарыныкей гос бала бакчанын 2-этажга көтөрүлүп аткан учуру жана мектептин котлованы туугандар бул жерге казылган. И ушул гос садик мектептер үйгө чейин 200 метр аралык болуп калат экен туугандар. Жана ошондой эле бул Иманалиев көчөдөн жүргөн толтура эле автобус маршруткалар бар. Мынакей туугандар. Элмирбек Иманалиевден бир 200 метрдей башты карай жүрсөңүздөр, мына ушул үйдү көрө аласыздар. Участогунун аянты 4 соток, 20га 20 болгон квадрат 4 бурчтуу участок экен туугандар. Чыгыш чегара мынакей кошунун карап пескоблогунан башталат. Бул жагында баня, склад, погреб, анан төрүндө 34 квадрат метр болгон шарты ремонту бар болгон времянкасы. Участоктун мына батыш тарабында жаңы салынган 11ге 10 болгон үй туугандар, кирпич экен. Жана участоктун эң эле батыш чегара бул жерге чейин болуп калат туугандар. Жол мына кенен эле кошуналар райондун көрүнүшү. Бул жердеги автобус жүргөн Иманалиев көчөгө жакын. Жана ошол 200 метр болсо, ошонун ары жагын эле азыр гос садик, анан 2 мамлекеттик мектеп салынат экен туугандар. Уже азыр садик менен мектеп уже салынып аткан учуру экен. Андан сырткардагы ФАП, ылдыйрагы парк, ушундай пландар бар экен туугандар. Аны келгенде элер менен кыдырып, местоположениени дагы биргеликте карап көрсөңүздөр болот. Так, бул жерде алды тарабы ушундай чоң навес, ылдый тарабы брусчатка менен жасалган. Могу жакта кошумча курулуштар, аларды бир чекеден азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм сиздерге. Биринчи эле болуп төрүндөгү 34 квадрат метр болгон времянканын ички тарабын көргөзөйүн. Мынакей негизи кирүүчү эшиги. Времянкага киргенде ушундай бир бөлмө. Бул жерде мынакей кухня экен, тамактануучу жайы, кухонный мебелдер, раковина орнотулуп чыгарылган, отопление, паровой отопление, үй жылуу 34 квадрат. Анан бери карай жүрсөк, бул жерде ушундай чоң бөлмөсү. Көрүңүздөрдөй жакшы ремонту менен. Аристон 80 литрлик туугандар, интернет бар экен. Негизинен чоң үй бүтсө, бул жакта негизинен кухня катары колдонуу планы болгон экен туугандар. Андан ары туугандар бул жакта банясы, кире бериш, раковина, сушилка, Аристон, отопление батареялары. Бул жагында жуунчу бөлмөсү, мынакей душу менен экен, кафелдер и төрүндө парилкасы. Андан ары бул жакта склад, бул жакта сырткы ажаткана. Бул сырткы ажатканада мынакей кафелдер менен жасалып, жакшынакай мынакей ремонт кылынган. И бул жагында склад погреби менен, погребте банкалар турат экен. Азыркы учурда туугандар мынакей мондай тепкичтер менен түшсөңүздөр болот. Банянын топкасы бул жакта, отту бул жактан жагасыздар. Жана көмүрдү бул жактан аласыздар туугандар. Мынакей бул жер көмүрканасы, жана бул жерде форточка бар экен. Көмүрдү көчө тараптыга түшүрүп туруп эле бул жака киргизип алсаңыздар болот форточка менен. Андан ары эми сиздерге чоң үйдү көргөзөйүн. Үй 11ге 10 кызыл кирпич. Бул жакта септиги. Анан туугандар план боюнча мынакей бул жактан кирип, анан тепкичтин бул жагынан жасалган тепкичтер туугандар. Мындайдан чыгуу планы болгон экен. Алган киши кайра өзүңүздөр каалагандай планировка кыла бересиздер. Алды тарабы бул жагы жашыл зона болуп калат экен да. Азыркы үй ээсинин планы боюнча. Андан ары тепкичтен чыгабыз, кире бериш прихожкасы. Мындай чоң панорамный терезелер. Үй күндү карап турат, күн өткөн тарапты туугандар. Сейсма пояс колоналары коюлуп тур. Негизинен өзүм үчүн салган үйүм дейт үй ээси туугандар. Сонянын кирпичтери көрүп тургансыздар, мынакей штукатурка болгон, электропроводдор баары тартылган. Анан бул жер ушундай бир бөлмө. Калаган киши кухня кылып алсаңыздар деле болот. Бирок үй ээси кухняны ары жакты кылам деп, бул жакта спальный бөлмө кылуу эле план болгон экен. Калаган киши кухня кылып алсаңыздар деле болот. Бул жагы зал. Түндүк тараның каттарынан 2 терезеси.
Бұл жағында дағы бір бөлмө. Общий санузел. Жана бұл жақта дағы бір шындай бөлмесі. Так, андан ары. Бұл үйдің баасы $98,000 сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттермен содалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Эсин номери 0702 82 32 76. 0702 82 32 76. Түзмө-түз ээлери менен байланышасыздар. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер туугандар.